Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу замандаштар! Бүгүн мен өзүмдүн калемиме таандык «Кыргыз тили» деген ырды окуп берейин деп жатам. Себеби кыргыз тили азыр бала бакчага барган балдардан өйдө кыргызча билбей калышты, кыргызча жакшы түшүнбөйт, жүрөгүңдү гана оорутат да. Ошон үчүн «Кыргыз тили» деген ырды жаздым эле, ошол ырды окуп берейин. Кыргыз тили. Мааниси жок, максатсыз бир адамдай, кыска өмүрдү желип чорткон шамалдай, кыргыз тили, кыйналдың го кантейин, энең өлүп, жетимиңди каралбай. Жамаачылап, маанилериң талкалап, катарыңа тилтеледик чампалап. Касиетиң учурдук го кантейин, кыргыз тилин кыруудабыз балталап. Маанилериң алмаштырдык чапандай, өз элиңе өгөй болуп аталбай, кээ урпагың өзүңдү да түшүнбөйт, сен сүйлөнсөң, төшөккө тынч жата албай. Кыргыз тили, касиетиң майтардык, өзгө тилди өз энедей баркалдык. Кантем эми, акылым бар, алым жок, кунуң болбой жок дегенде байталдык. Баш көтөрбөй мүңкүрөйсүң турасың, өмүрүңдү тилеп көңүл бурасың. Урпактарда рух ойгонсо бир күнү, өз элиңде анан сайран курасың.